Саламатсыздар, урматтуу Тескабар каналынын көрөрмандары, кутмандуу күнүңүздөр менен. Биз бүгүн сиздерге Тескабар каналы Ош шаарына жакын жерден, тактап айтканда, Мадай өкмөтүнө караштуу Кызылтал айылынан сатыла турган 6 сотук жер тилкесин көрсөтөбүз. Ал жер тилкесинин дарегине сиздер Ош өзгөн жолу аркылуу 30 адыр тарапка келе жатканда Россия май куюучу жайынан өткөндөн кийин Жаңалай айылынын централдык көчөсү аркылуу, тактап айтканда, Жаңалайдын Бешкашар участкасы аркылуу чыксаңыздар, барсаңыздар болот. Жаңалай айылындагы Бешкашар участкасынан централдык көчөсү аркылуу түптүз жогору көтөрүлүп чыгып, айылдын жогору тарабындагы каналдан көпүрөдөн жогору өттүк. Сатыла турган жер жайгашкан Кызылтал айылындагы жаңы конушка келип калдык. Мынакей урматтуу Тескабар каналынын көрүүчүлөрү, биз сатыла турган бош жер тилкесинин жанына дагы келип калдык. Бул жер тилкеге азыркы Жаңалай айылынан жогору көтөрүлүп өтүп чыгып келдик. Дал ушул жактан келдик. Экинчи жолун айтып коёюн. Негизи бул жерге мына ушул ылдый тарапта турган каналды бойлоп Жаңы Будалык айылы тараптан дагы келсе болот. Бул жердин ээси ушул жерде мени күтүп алды. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аба кандайсыз? Алхамдулилля, жакшы. Жериңиз канча сотук? 6 сотук жери. 6 сотук. Документи барбы? Бар да, кызыл документи бар. Кызыл китеби бар. Кызыл китеби бар. 6 сотук. Узун туурасы канча чыгат? Узуну туурасы 30, узуну 20. 20га 30, 6 сотук кызыл китеби бар. Бош жер тилкеси дал ушул жер. Мына айланасындагы кошуналарды көрүп жатасыздар. Жаңы үйлөр салынып жатат. Бир кабат, эки кабат, кээ бирлери жашап жатат. Мына унтип временкаларды салып койгон. Дал ушул жерден сиздер централдык көчө менен жогору чыгып, Жаңы Будалык айылына жогору жактан дагы барып келсеңиздер болот. Биз анда ушул жердин чек арасын толук көрсөтүп койгонго аракет кылалы. Негизи 30 адырдагы Жаңалай айылынын үстүндөгү чоң аянтка аэропорт деп түшөт деген айын кеп бар. Мына ошол аянт көбүнчө ушул жер болот деп айтылып жүрөт. Ал эми экинчи варианты жогору турган айылдардын жогору тарабындагы кең жерге дагы аэропорт келечекте түшүшү мүмкүн деген айын кептер айтылып жүрөт. Андыктан мына ушул жер аэропортко жакын жер болуп калышы толук мүмкүн. Туура эле айттым беба? Туура. Жүрүңүз эми чек араңызды көрсөтүп коелу. Кайсы жер чек ара болуп эсептелинет? Ушул таштан. Мына ушул ташпы? Ушул таш. Ушул таш. Ылдыйкысы кайсы? Ылдыйкы таш. Ылдыйкы таш. Бул жагы канча? 20 метрби? Бул жагы 20. Ошондо мына ушул бир жак батыш тарабындагы чек арасы ушул болсо, наркы үйлөр дагы ушул чек ара менен түз нарк каналга чейин барат экен да? Ооба. Анын бул жагы жол. Жол. Примерно ушул жер э? Ооба. Жол болот экен. Бул батыш тарабы. Ал эми нар жагындагы чек ара кайсы жерге чейин барат? Чек ара ушул жерден 30 метр. Ушул жерден ушул казыктан түз 30 метр. Мынабы эмне каварбы? Каварга чейин барат экен да 30 метр. Ооба. Мынаны да көрүп турабыз. Ошол жерге чейин түз барат экен. Демек бул жагы 30 метр. Ал эми түндүктөн түштүккө карай чек арасы 20 метр чыгат экен. Бош, тептегиз болгон 6 сотук жер тилкеси. Эгерде жакса сүйлөшүп көрөсүздөр, телефон номерин дагы жарыялайбыз. Мектепке негизи жакын эле бала бакча ылдыйкы айылда бар. Тактап айтканда, биз азыркы келген Жаңалай айылына барып келе берсе болот. Ал эми мектеп болсо Жаңалайда бар. Андан сырткары азыр эле сиздерге көрсөттүк Жаңы Будалык айылынын жогору тарабындагы мектепке барып келе берсе болот. Тактап айтканда, мына ушул үйдүн нар жагындагы топ теректин астында кызыл түстөгү мектеп бар. Бала бакыра ошол жерге барып окуп келе берсе болот. Аба, жерди канча дейсиз эми? Жерди 350 миң деп атам. 350 миң деп атасыз. Өзү эмнеге сатып атасыздар муну? Эми кичине мынабу растамочка кымбаттайт деп жаңы жылдан кийин ошо машина алып алайлы деп. Машина алайлы деп атасыздар. Ошон үчүн э? Ооба. Растамочка кымбаттап кеткиче унаа алып коелу деп чечим кылып атасыздар. Ошон үчүн бул жер сатууга коюлуп жатат. Баасы канча? 350 миң сом.
350 000 сом. Кеми болобу? Коюп беребиз. Сүйлөшөбүз да? Сүйлөшөбүз. 350 000 сомго алсаңыздар болот экен. Мен телефон номерин жарыялаймын. 0773-15-65-15. Бул номерда WhatsApp'та иштейт, түз чалсаңыздар да болот. Жакса сүйлөшүңүздөр. Мына ушул жер жакса эле сүйлөшүңүздөр. Сиздер бул чыгарылышта урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү Мады айыл өкмөтүнө караштуу Кызылтал айылынан сатыла турган 6 сотук бош жер тилкесин көрдүңүздөр. Бул жер жаңы конушта жайгашкан. Көрүшкөнчө аман туруңуздар дейли, күнүңүздөр ийгиликтүү болсун. Тез Кабар каналын издегендер болсо анда 0558-86-00-11 номерлерине чалсаңыздар болот. Аба, акыркы суроом, негизи бул жерде таза суу маселеси кандай чечилет экен? Таза суусу эл жашап атат го. Булдар жакшы билбейт экен мен кандай болот. Жогорудан келет дем, а? Жогорудан келет да. Түшүнүктүү.